коргоо министрлиги аскер институтунда бир жоокер октон каза болгондугун маалымдады анда эки миң үчүнчү жылы туулган аскер он сегизинчи августта кечинде күзөттө турганда курал атылып кетип алган жаратынан ошол жерде жан бергени айтылат бул фактыга байланыштуу аскер прокуратурасы териштирүүнү баштады маалыматтарга караганда каза болгон жоокер каракол шаардык аскер бөлүмү тарабынан армияга чакырылган коргоо министри бактыбек бекболотов учурда комментарий берип окуя иликтенип жаткандыгын бардык жагдайлар териштирилгенден кийин маалымат берилерин маалымдады өткөн айдан бери ушуну менен кызмат жатқан жаткан төртүнчү аскер каза болду он жетинчи августта ички иштер министрлигинин ош шаарындагы жети жүз үчүнчү аскер бөлүгүндө кызмат өтеп жаткан аскер каза тапкан алдын ала маалыматтарга ылайык бир айдан кийин армиядагы мөөнөтү бүтүп үйүнө кайтканы жаткандыгы маалым болду ал жүрөк оорудан каза болгондугу айтылды бирок анын атасы уулунун саламаттыгы чың болгондугун айтып жатат кыргыз армиясы ұрып соғы чонсыны жана адам өлүмү менен аяктаган арылай арыла элек айда ақиқатшы институты атайын жумушчу топ түзіп, соңқы 5 жыл ішіндегі жоокерлердин өлімі армиядағы зордық зомбулук иликтенерин білдірген улуттук коопсуздук комитети сүт азыктарын чыгарган үмүт жана ко ишканасынын ээси 1970 жылы туулган жаранды мыйзамсыз курал жарак ок жана жардыруучу зат сактаган деп айып менен кармады маалыматтарга ылайык анын үйүнүн жана иштеген жерин тинтүү учурунда БРДМ эки үлгүсүндөгү аскер техникасы танканын үстүнө орнотулган калашников үлгүсүндөгү автомат жана бир топ курал жарак ок жана жардыруучу зат алынган атайын кызмат тараткан маалыматта кармалган жаран аскер формасын үстүнөн түшүрбөй кийип жүрөрү агрессияга жакын экендиги айтылган учурда бул фактыга байланыштуу кылмыш иши козголуп тергөө амалдары жүрүп жатат маалыматтарга караганда үмүт жана ко фирмасынын ээлери ага ини кайрат жана журат абдуллаевтер алар токмоктогу гавай ири эс алуу жайынын кожоюндары катары белгилүү буга чейин қызды кызды зордуктоого шектелип алтын казына кафесинин кызматкери кармалган тергөө амалдарынын жүрүшүндө кылмышка катыштыгы бар экендиги такталып 1996 миң тогуз жүз токсон алтынчы жылы туулган экинчи шектүү кармалып убактылуу кармоочу жайга киргизилген бул милициясынан билдиришти маалыматтарга караганда аламүдүн райондук ички иштер бөлүмүнө арыз менен бир миң тогуз жүз жылы туулган кайрылган ал жетинчи августка караган түнү лебединовка айылында белгисиз адамдар эки

кылмышка шектүү катары эки миң экинчи жылы туулган жана бир миң тогуз жүз токсон алтынчы жылы туулган жарандар кармалып убактылуу кармоочу жайга киргизилди учурда тергөө уланып жатат көлдө уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды ысык көл облустук ички иштер бөлүмүнүн маалымат кызматы билдиргендей шектүү башка бирөөнүн мүлкүнө зыян келтирген деп айыпталууда он сегизинчи август күнү ысык көл райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматы тарабынан иимдин ыкчам каттоосунда уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү катары турган чолпон ата шаарынын жыйырма алты жаштагы тургуну башка бирөөнүн мүлкүнө зыян келтиргендиги үчүн айыбы угузулду буга чейин ысык көл райондук ички иштер бөлүмүнө чолпон тургуну кайрылып белгисиз жаран шаардын пляжында жайгашкан темир дүкөнүн ага маалымдабай башка жерге қоторып салғандығын билдирген которуу учурунда темир дүкөндүн ылдыйкы бөлүгү сынып андан арыз ээсине жыйырма миң сом өлчөмүндөгү материалдык зыян келтирилген деп айтылат маалыматта бул факты боюнча башка бирөөнүн мүлкүн жоққылы же бузуу беренеси менен кылмыш иши козголгон райондук милициянын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан кылмышка шектүү жаран анықталып ал тергөө кызматына өткөрүлүп берили учурда тергөө амалдары жүрүүдө баткен райондук соту 18 сегизинчи блогер батмакан жолдубаеванын бөгө чарасын карап аны үй камагына чыгарды бул тууралуу облустук соттон билдиришти жолдубаева журналист арзыгүл галымбетованын өлүмүнө шек саналып 28 сегизинчи мартта камалган баткен милициясы аға кылмыш жаза кодексинин этиятсыздыктан өлүмгө алып келүү жеке жашоонун кол тийбестигин бузуу документтерди жасалмалоо жана бейбаштык беренелери менен кылмыш ишин козгогон соттук териштирүү өткөн айда башталган галымбетованын жакындары ал 25 бешинчи март күні кешке жоқ өзүн жаман сезип қанаға түшүп есіне келбей қазы болгондугун билдирген баткен милициясы маркум каза болгондон мурда Жолдыбаева аны қаралап жатқандығын айтып арыз жазғанын маалымдаган ютубта кырк 49 миңден ашуун катталуучусу бар батма бат каналының авторы автору жолдубаева аталган облустагы ашкана дүкөндөрдүн тазалыгын товарлардын мөөнөтүн текшерген видеолорду жарыялап турган ал өзүнүн социалдық баракчалары арқылы баткендеге жергілікті бийликтин ишин сынга алып келген Бишкекте 10 ауырдоғы шектелген жаран қармалды. Бұл милициядан білдірішті. Анда 17-тенше елда жеран ұшыл күні кечкі саат 9-дан таңқы саат 5-ке чейін ке аралықта. Көкжар қонышында Мұлдықын өф көшесінді тоқтып тұрған 170 мүн сомдық Мерседес Бенс 190 үлгісіндегі онасын мұйызамсыз тарту алған белгісіз адамға қарата чара көрі арызы менен қайдылған. Аталған факты кылмыш жаза көдексін 211-інші беренесі. Автотранспорт қаражатын орды бойынша қатталып, иши козголгон жүргүзүлгөн ыкчам аты жасында октябрь райондық милициясы тарабынан 1987 миң жылы туылған жаран қармалды. ал бишкек шардық милициясының убактылуу кармоочу жайына кергізілген. учурда оны ээсине қайтарлып, қылым шеше козголуп тергі амалдары жүріп жатат Өзгөчө кырдалдар министрлиги абарайына байланыштуу шашылыш билдирүү таратты. Агылайк 20-22 август күндөрү абанын температурасы төмөндөп, айрым аймактарда кар жаашы мүмкүн. Күндүз 19-24 тоолор райондордо түнкүсүн 1-6, күндүзү 10-15, бийик тоолордо түнкүсүн -2-7, күндүзү 3-8 градуска чейин төмөндөйт. Чүй менен ысык көлдүн тоолор райондорунда кар жаашы мүмкүн. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге чейин. Айрым жерлерде 15-20 метрге чейін жете шығ ықтимал деп айтылат